Артынан тынарын актын, анда кебин ук жылдыз менен тураттын. Бир жанга дем айтыш кылалым шыңгырындай булактын. Кана баарыңар колдоп дем берчи, могу бажамды келет кулаткын. Ой, кулатам дейт дароо эле, күчүн көрчү дымактын. Бүгүн жикеңен жерден кабылдың, сен менен эңишкенди сагындым. Ой, чекчеңдеп калган экенсиң, мен деле челишкенди сагындым. Жумурай журттун алдында анда мен жулкушканды сагындым. Буулугуп турам мен деле, сен менен бир булкушканды сагындым. Булкушуп кетсең мен менен, анда калып кетер бекенсиң? Күрөшүп көрсөң мен менен, анда чалып кетер бекенсиң? Же тогуз торолук кадимби томпойгон бегим айэжең сыяктуу бул жерден жанып бир кетер бекенсиң? Сен дагы катарлашып бир баспай калып кетер бекенсиң? Же нааразы болуп тагдырга сен дагы наалып кетер бекенсиң? Же кармашам деп мен менен карып кетер бекенсиң? Тоңдон чыккан жердешиң, сен да Жапыкеев агаңдай бул жерден жанып кетер бекенсиң? Жооп берип бажамаң, анан керемет сөздү камдайын. Тим эле тоңдук деп тийишет бажакем, буну такылдатып таңдайын. Негизи тоңдук деген сөз уксам, менин жаркылдай түшөт маңдайым. Бул тоолук кайдан түшүнсүн тиги тоңдуктардын кандайын? Себеби бир эле тоңдук ойгонуп, мына сары салбуурунду таратты. Бир эле тоңдук ойгонуп, карачың ааламга бүт боз үйдү таратты. Бир эле тоңдук ойгонуп, бир кезде жүзүнө 190дон коз алып, бир кезде СССРди каратты. Бир эле тоңдук ойгонуп, Токтогул ГЭСин долбоорлоп, кыргызга жарык таратты. Бир эле тоңдук ойгонуп, кечээ 15 саат айтты Манасты. Өзүң айтып кеткенде, бир эле тоңдук ойгонсоң, ашканадан олтуруп ошентип ызы чуу кыла таянтты. Ой, калкым, бул эмнени айтып какшанар? Элим деген азамат эл жеринен бак табар. Анан сендей жигиттер негизи эби менен мактанар. Ойгонду дейт тоңдуктар, тукең уктап аткан жок башкалар. Бул эмнени айтып какшанат? Сага караганда таластыктар ыгы менен мактанат. Тогуз торолуктар, билесиң, топту жарып, бул жерден ыры менен мактанат. Анан булар такыр болбой калат баратса, ак үйдөгү чуун айтып, минтип чыры менен мактанат. Тогуз торолуктардын негизи таанылган жери сахнада же ушул жердеги паркта да. А булардын таанылган жерин билсеңер, өзүң айткандай ашкана. Сен тоңдукмун деп төш какпа. Дөөлөт байкемең окшогон тоодой манасчыңарды түке тарттырып ийип башкага. Ооба, тоодой манасчыбызды жеке кетирип ийдик башкага. Тим эле көрө албагандай ырдайсың, могу көпчүлүк элге какшана. Манасчы бир эле тоңдуктарга эле керекпиң, андай чырдуу сөзүңдү баштаба. Манастын аты булганса, бир эле тоңдук эмес, бүт кыргызга маскара. Ал эми таанылат деп парктардан бул эмнениң айтып сындашат? Таанылган менен жердештериңди билемин, жалаң чет элдин ырын ырдашат. Ал эми тоңдо Бабков деген агам бар, бүт улутту чогултуп, жалаң кыргыздын ырын ырдатат. Эмнеге мен кыргыз деп калп эле төш кагабыз баарыбыз? Кыргыз тили үчүн, аттиң ай, ошол орусча кызмат кылбаса. Ой, калкым, мунун ачууң экен саптары, бирок аянычтуу дастаны. Карачы, карап турсам, бул жерде сен жаркытып ийдиң сахнаны. Анан сендейлердин айынан өлкөмдү трайбализм каптады. Бул киши катары көрбөйт көрүнөт тоңдуктардан башканы. Өктөмсүнбөй эле жүрчү эле, өрөөнүнөн хан чыгып, мунун өнөрү күчөй баштады. Ой, калкым, мунун башкачаң экен жамагы. Өрөөнүнөн кан чыкты десе, карачы, булар баарын алакандарын сабады. Жөн эле ырдай бербестен, келгиле, баарысын эскең алалы. Эмне, туулган жерин мактаса эле, булардын оюнча трайбалист болуп калабы? Ал эми ар кимдин бар аныгы, деңгээлине жарашаң ар кимдин болот кадыры. Тырмактан кирдиң издеген жикең акылыңдын жарымы. Биз өрөөнүбүздөн хан чыкса, жалпың өлкөгө тиер салымы. Өрөөнүбүздөн хан чыкса, жалгыз эле мага эмес, сага да тийди жарыгы. Буга чейин кой кайтарып, жыл сайын жүрчүң элең кыргырлап. Ал эми Манас театр ачылып, азыр сахнада жүрсүң ырдырдап. Буга чейин эчкилер менен жарышып жүрчү элең бийик аскада. Манас театр ачылып, бүгүн карачың, олтурасың сахнада. Ал жактан кыраандар менен үндөштүң, кыйындар менен сүйлөштүң, өзгөчөң айтып сөздөрдү, бүгүн өнөрүңдү гүлдөттүң. Келбесек өлдүк, ажообуз. Келе албай мындай борбордо далең айылда кетмениң чаап жүрмөксүң. Көрсө менин акын кылган турбайбы, мунун айтымында чапарып. Театр ачып бергени мен калыпмын акын аталып. Жапаров бийликтен кетсе да, бирок мен акын бойдон каламын, сенин кебиңден кетти каталык. Эргиген акын боломун, буйрсаң эл жеримен баталып. Анан кетмениң чаап жүрмөк десең, мен кейдим көзгө жаш алып. Туке, ажоолорду билесиң, бул 6 эле жылга келерин. Акындыкты билесиң, Кудайым өмүр бою берерин. Ошон үчүн ажоолор келсең, өмүргө алынбай кетет көңүлгө. Акындар келсең, унутулбайт, анын кадыры жашайт кебинде. Буга далил бир мисал: Элмирбектей акындын кадыры кандай элинде. 42 жашты мындай кой, 42 кылымды дагы калкым жашатып коет кеминде. Ал тургай кош айтышсаң эл менен, алар коркпой барат өлүмгө. Коркпой барсаң өлүмгө, демек коркпой жатат көрүндө. Элмирбекең окшогон акындар элден кетсе да, анын бара турган жери бар, ал элдин жүрөгүнүн төрүндө. Өзгөчө мыктың акынсың, жикең, өнөрүңдүң эл билсин. Такымдан такыр калматпас, негизи такымын жегир өлгүрсүң. Айтышам десе, негизи бул жикеме тийишпей жөн жүрсүн. Өзүнө тийишип баштасам, сөздүн баарын эми кеме бурду да, негизи бир балени көргүрсүң. Эми кеме бурат сөздөрдү. Негизиң эми кем ким, анан сен кимсиң? Ал эми эми кемдин ырдадың эң, эми кем жашайт чынында, мына табигаттын сырында, нак чындыктын чынында. Эмирбек агам жашайт го нак комуздун кылында, акындардын ырында, эзелден ыргашат, кийинки мейли мунунда кагылайын жыргызбек. Эми мына ак комуздун кылы деп айттым. Ал жагын акындардын баарысы божурап, жанатан бери көп айттым. Кечээ мурда Ошко барды элем алтын комуз алганы. Ал жактан Рахматуллаң атам менен бир чыгып, анда жолун тура тарнады. Андан кийин бир бардым, тең болуп калып очкобуз, анда тиги Баян Акматов каңарнады. Эки жолун алдырдым, андан бери тураттын дарманы деле калбады. Бүгүн да келген экен го тукеңдин, калкым чайналбасын бармагы. Ал эми, жике, бул жерге комуз жөнүндө чечмелеп айтып турсаң жарашат. Кандай чечмеле, жан досум, бир чечмелеп ырдасын, ал үчүн калкым алакандарды сабашат. Ал ырас, көтөрүп жүргөн комузду мен чечмелеп ырдай аламын. Мынабул суроо салса туратым, анын жообун азыр табамын. Анан Элмирбек ким, сен ким дейт, анын эсиңерге эсиме дагы аламын. Эл берип турсаң, ак бата буйрсаң, элмикемдей жанамын. Келечекте мен дагы Элмирбек болчу баламын. Анан айтышып атып бетме бет ырыстууң элге ырларды айткым келди дестелеп. Мынабул ак комузумду көрүп ал, муну мен айтып өтөйүн чечмелеп. Буга жакшылап көңүл бөлгүлө, менин комузумду көргүлө. Мынабул үстүңкү кылы оң канат, астыңкы кылы сол канат, ортоңку кылың ичкилик. Кыргыздын мындай тарыхын алса экен деймин бүт билип. Үстүңкү кулак ынтымак, ортоңку кулак ырыскың, астыңкы кулак бактыбыз. Мынабул үч уруң элди көтөргөн тээк болот башчыбыз. Үч уруң эл эч качан бөлүнбөсөк жакшыбыз. Бөлүнгөндөй бөтөнгө көрүнбөсөк жакшыбыз. Анан үчөөнүн бир эмеспи аныгы, бир эмеспи арыгы, ал тургай куткунуна бириккен бул үч уруң элдин бир эмеспи тамыры. Эмесең уккун кебиме, мынабул комуздун кичинекей көзөнөгү бар, бул кыргыздын экен пейили. Муну сыртынан көрсөң кенедей, бирок ичине кирсең кепкенин. Кыргыздын пейили кандай экенин мен жеткире албайм кеп менен. Бул комузунда кыргыздын тарыхы жатат көптөгөн. Арманда болор деп ойлойм ушул ак комуз алып чертпеген. Анча мынча киргиздер мынабул ак комузду калай калбайм дешет көшөрүп. Болгонуң ушул комуздун калкым кадырына жетелик, кадырлап сыйлап өтөлүк. Билбегенге бир жыгачтыр, билгендерге кыргыздын мен деле тарыхын жүрөм көтөрүп. Бар болуңуздар, ыраазычылык. Өнөрүңүзгө өркүндөй берсин.